саламатсыңарбы бүгүн силер менен кайрадан тогузунчу класстын химия предметин андан ары оқып үйрөнүүнү уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган темасын көңіл қойып жазып алсаңар Сабақтың темасы көмір кислотасы көмір кислотасынын туздары деп аталады. Бұл сабақтың жүрүшүндө сілер көмір кислотасы жана анын туздары жөнүндө түшүнүк аласыңар ошондой эле көмір кислотасынын туздары менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүзөсүңөр келгиле көмір көмүр кислотасынын формуласын эске салып алалы Структуралық формуласына көңүл бурсаңар атомы атому төрт валенттүү экендигин өткөн сабакта да талкуулаганбыз жыйынтыктап жазсак H2CO3 деп жазылат Сілерге белгилүү болғандай, бұл кислота туруксуз ал тез ажырап сууну жана көмүр кычкыл газын пайда кылат суу о газы co 2 деп жазылып стрелка бұл газ экендигин түшүндүрөт Бұл кислота екі негізді кислота екі суутектин атом көріп тұрасыңар структуралық формулада Ерітмесінде екі басқышты диссоциацияланып екі түрдегі анионды пайда Біріншісін қарағыла, бір ғана гана суутектин атомы эритмеге бөлініп шықты. Бұл учурда аш c о үч заряды 1 минус анткени бір ғана суутектин атомы ажырагандыгын көріп турасыңар кычкылтектин атомы бош мына ошол себептен заряты 1 минусқа бара Бұл ион ананары дағы ажырайды. Дағы бір сутектің атомын ажырағандығын көріп тұрасыңар. Жиынтық тап жасақ. С, О, 3. Бірақ заряты 2 минус болады. Біз қыда 1 минус деп айтқанбыз. Әлемі азырқы формулатан сілер 2 минус екенден көріп тұрасыңар. Анкені 2 сутектің атомын тен ажырады. Бұл структуралық формуладағыны жиындық тапсылерменен азыр молекулалық тіңнемесін түрінде жасып бұрылық. Гөміл бұрғыла, бірінші басқы қычында гөмір H2CO3 ажырап. HCO3 1- анионын ажырады, 1 жазыл байды. Жанасу тектін каціону бөлін шықты. Бұл анион анданары да ажырайды, екінші басқы қычында. Екіншісін ремсаны менің жазып, HCO3 1- анионын жазып, Андан кейін co 3 деп тұрып, 2 минус деген зарядты қойдық. Емін үшін екен деген жоғырдағы структуралық құрылмадан қарасаңар, 2 су тектің атомын ажырап кетте, ұшыл сөйектен 2 зарядты бош тұрады, 2 минус болады. Әлеме бұл жерде дағы бір су тектің ажырады. Жиын тұқтап жасаңар, мұна 2 су тектің катионын пайдағалаткен. Анда жиын тұқ шығаралы. Гөмір кислотасы дисоциацияланғанда HCO3 анионың жана CO3-2 минус деген эки түрдүү анионду пайда кылат экен көмүр кислотасы начар электролит башкача айтканда начар диссоциацияланат анын диссоциация константасы төрт бүтүн ондон беш көбөйтүлгөн ондун минус жетинчи даражасына барабар бар. Бұл өтө начар электролит, же начар электр тогун өткөрөт экендигин түшүндүрөт мына азыр эле силер менен жазганды үйрөндүк көмүр кислотасынан моль ажыраганда бир моль hco анионун жана суутектин катионун пайда кылат дедик бул жердеги иондун аталышы гидрокарбонат иону деп аталат эмне үчүн анткени гидро деген сөз суутек дегенди түшүндүрөт ц 3 үч бул карбонат иону экендигин билесиңер демек кислотанын курамындагы суутектин атому толугу менен ажырап бүтө элек ошол себептен бұл ион гидрокарбонат иону 3 с 1 заряды бир минус экинчи баскычында азыр эле айтып өттүк ал дагы ажырайт натыйжада ц о үч эки минус анионуна жана суутектин калционуна ажырайт дедик бул карбонат иону болуп саналат салыштыргыла гидрокарбонат иону биринчи баскычында пайда болгон ион карбонат иону экинчи баскычында пайда болгон ион демек көмүр кислотасы эки негиздүү болгондуктан эки баскычтуу диссоциацияланып Екі башқа ионды пайдағылуға жөндемді жөндөмдүү мына ошол себептен көмүр туздары екі түрдөгү тузду пайда Қычқыл кычкыл туздарды орто туздарды кычкыл туздарға көңүл бұрсаңар, мисалы натрий аш, ц, о үч бұл натрийден гидрокарбонаты натрий бірвалентті, гидрокарбонаттағы бірвалентті, анткени жогору формулага көңүл ар гидрокарбонаттын зарядын бир минус деп айтканбыз структуралык формуланы дагы астыда карап өттүк мына ошондуктан бир менен бир қысқарып, эч кандай индекстер коюлбайт эгерде экиваленттүү металл болсо кандай жазылат анда мисалы кальций аш ц о үч эки жолу деген тузду карап көрөлү бул кальцийдин гидрокарбонаты деп аталат кальций экиваленттүү гидрокарбонат бир валенттүү анда бир жазылбайт эки гидрокарбонатты кашага алып туруп сыртына индекс түрүндө жазылат ошондуктан кальций аш c үч деп жазып қашан сыртында эки деген индексти койдук бул кальцийдин валенттүүлүгүн көрсөтөт азыр силер менен мына кычкыл туз эмне экен деген жазып карап көрдүк демек кычкыл туздарда металдын атому кислотанын курамындагы суутектин атомдору менен толугу менен орун алмашкан жок бир гана суутектин атому менен алмашты бир суутектин атому жазылып турат мына ошондуктан кычкыл туз деп аталат дагы туздары гидрокарбонат деп аталат экен ал эми металлдын атомдору менен толук алмашкан учурда орто туздар алынат мисалы натрий эки co о үч бул натрийдин карбонаты кислота калдыгын көрүп турасыңар ц о формуланы түзгөндө эске салып коелу натрий бир валенттүү кислота калдыгы эки валенттүү анткени азырлы зарядың қарадық CO3 о заряды минус азыр эки металды алалы дагы эле кальцийди кальций CO3 аталышы кальцийдин карбонаты эмне үчүн анткени бул жерде экөө тең болғындықтан болгондуктан индекстер қойыл жөн гана кальций CO3 деп жазылды азыр силер менен гидрокарбонат менен карбонаттын айырмачылыгын карап көрдүк мына ушундай туздарды пайда ал бұл бул туздардын физикалык касиеттери жөнүндө сөз кыла турган болсок алар айырмаланышат эгерде туздун курамындагы щелочтуу металл болсо анда щелочтуу металдардын же болбосо аммонийдин карбонаттары сууда жакшы эрийт баардык эле карбонаттар сууда жакшы эрий бербейт экен демек айрымдар гана жакшы ээрийт экен аны силер таблицасынан таба аласыңар таблицага көңүл буралык Вертикалды түрдө кислота калдыктарнын аниондору горизонталдуу түрдө металдардын катиондорун жайгашкандыгын билесиңер анда азыр мен силерге вертикалдуу түрдөгү жалгыз гана карбонат co 3 үч эки минус анионун белгилеп көрсөтүп турам андан сырткары катиондор металдарды сунуштадым азыр силер менен щелочтуу металдарды табалы алар биринчи топтун негизги топчосунда жайгашкан литий натрий калий экендигин билесиңер мына азыр мен силерге натрийдикин таптым кесилишин қарағыла. натрийдин катиону менен СО3-2 карбонат анионының кесілішіне көңіл бұрсаңар. Шартты басы э деген тамға менен бұл бұл эрит дегенді демек бұл тұз суда эрийт анда формуланы жазабыз натрий 2 СО3 жән жен карбонаты суда эрип иондорды пайда кылат натрийдин карбонат анионун ушундай эле калийдикин карап көрөлү көңүл бургула шарттуу басы э көрүнүп турат силерге анда бул тузду дагы жазалык калий эки ц о үч ал иондорго ажырайт жана карбонат анионуна азыр шарттуу бааны аммонийдин қынан таап көрөлү ал кандай жазылат аммоний төрт қашан сыртында екі деген индекс СО3 менен жазылат Бұл формуланы кантип түзүү керек екен деген азот темасында аммонийдин ионун пайда болушун өткөндө караганбыз азыр силер валенттүүлүктөр менен дагы бир жолу талкуулайбыз көңүл бургула таблицада аммоний иону nh төрт плюс деп жазылып турат демек бир плюс деген ал бир валенттүү деген түшүндүрөт карбонат ионунун кесилишин карасаңар э e шарттуу баасы э e деп турат таптыкпы анда көңүл буралы бул дагы мына ушундай эле иондорго ажырайт экен жыйынтык чыгаралычы келгиле баардык учурда тең эки моль катион пайда болду жана бир моль анион пайда болду көңүл бурдуңарбы анткени бул жерде эмне үчүн эки моль катион пайда болуп жатат себеби металдардын баардыгы бир валенттүү бул жерде натрий дагы калий дагы кислота калдыгы эки валенттүү ошондой эле аммоний дагы иону бир валенттүү кислота калдыгы эки болгондуктан баардык учурда тең эки моль кацион бир моль анион пайда болды. азыр щелочтуу металлдардыкын қарадық. келгиле анда щелочтуу жер металдардын карбонаттарынын өзгөчөлүгүн қарап көрөлү шелочтуу жер металлдардын карбонаты суда эрибейт алар тескерисинче ысытканда ажырайт алар кайсылар шелочтуу металдар экинчи топтун негизги топчосунда жайгашкан аларга мисалы кальций жана магнийдин карбонаттар кирет алардын шарттуу баасын карасаңар э т ээрибейт деп турат аз эрийт деп турат анда булар сууда эрибеген ак чөкмөнү пайда кылат мына ошол себептен бул чөкмөлөрдү ысытсак ажырап кетет экен мисалы кальцийдин карбонатын температураны белгисин көрүп турасыңар теңдемеде ысытсак кальцийдин оксидине жана көмүр кычкыл газына ажырайт ошондой эле магнийдин карбонатын дагы ысытсак магнийдин оксидине жана көмүр кычкыл газына ажырайт Натрийдің алсақ шы, ал эми натрийдин карбонатын алсакчы албетте булар сууда эрүүчү негиз экендигин жогоруда айтып өттік, ошондуктан алар ысытканда ажырабайт мындай оксидди жана көмүр кычкыл газын пайда кылбайт силер менен балдар жогоруда көмүр кислотасынын молекулалық формуласы менен структуралык формуласы менен таанышып аларга туура келүүчү туздар гидрокарбонат жана карбонат экендигин билип алдык ошондой эле өткөн сабакта силер менен көмүр кычкыл газынын сапаттык реакциялары менен таанышканбыз келгиле анда бүгүнкү сабактын мындан аркы жүрүшүндө мына ушул көмүр кычкыл газынын сапаттык реакциялары кандай жүргүзүлөт же болбосо мына ушул азыр эле таанышкан гидрокарбонат жана карбонат иондорунун сапаттык реакцияларын кантип жүргүзөбүз бул түшүнүктөрдү бири биринен кантип айырмалайбыз деген суроого жооп алып көрөлүк анда алдыдагы тажрыйбага биринчи байкоо жүргүзүп алалы көңүл бурсаңар тажрибе үчүн кип аппаратында көмүр кычкыл газын кантип алуға болорын байкоо жүргізіп көрөлү тажрыйба үшін ақ мұрамар ташы кальцийдин карбонаты қатарында алынды кальцийдин карбонаты кип аппаратының ұртонғы бөлігінді жағаштырылған. кип аппаратының кранын ашып қойауыз. андан кейін, ақ мұрамар ташының үстіні туз кислотасынын эритмесин куябыз куйгуч аркылуу куюлуп жатат кальцийдин карбонаты туз кислотасы менен реакцияга кирип көмүр кычкыл газын бөлүп чыгарып жатат көмүр газы газ өткөрүүчү түтүк аркылуу мына сууга жиберилип жаткандыгын көрүп жатасыңар эгерде крандын оозун жаап койсок анда реакция токтоп тұқ калат ал эми тажрыйбаны жүргүзүш үчүн мына ушул крандын оозун ачып туруп кайрадан газды жиберсек болот Бұл көмір ғышқыл ғазы екен газы қан тіп білеміз. аны білеу үшін сапаттық реакцияларды жүргісі көрелі. азыр кальциден гидроксидинин қаныққан эритмесин екі пробиркага құйып алалы кальцийдин гидроксидинин эритмеси щелочтуу чөйрөгө ээ болғандықтан, лакмус ээритмесинин түсін көк түскө өзгөртөт Бұл шелочту чөйрө дегенді түшүндүрөт азыр екі пробиркаға құйып даярдадык бир пробирканыкын аралаштырып көк түсүн салыштыруу үчүн коюп коебуз -қой бул менен эксперимент жүргүзүлбөйт кальцийдин гидроксиди дегенди түшүндүрөт бул пробиркада азыр болсо экинчи пробиркага көмүр кычкыл газын жиберип көрөлү байкоо жүргүзгүлө эмне өзгөрүүнү байкап жатасыңар бул учурда кальцидин гидроксидине кальций оаш екеге СО2 көмір эки ғазын жевердік. Натижада жибердик натыйжада чаңгылтанып кальцийдин карбонатын чөкмөнү пайда қылды. Егер де бұл реакцияны дагы андан ары жибере берсек анда эритменин өңі ақырындық менен жашыл өтіп, андан кейін тұнық эритме алынды эмне үшін анткени бұл учурда чөкмөнү көмүр кычкыл газы менен реакцияга киргизип кальцидің гидрокарбонаты деген түзсүз ертіме алынат мына ерген деген азырқы тажрыйбадан көріп тұрасыңар. анда азыр бұл реакциялардың теңдемелерін жазалық. Бірінші кип аппаратына кальцидің карбонаты қатарында ақ мұрамар ташылы салынды кальций СО3. Аға тұз туз кислотасын куйдук реакциянын натыйжасында кальцийдин су жана көмүр пайда болгон ал эми пайда болгон көмүр кычкыл газы газ өткөрүүчү түтүк аркылуу кальций оаш 2 же кальцийдин гидроксидинен өткөрүлдү биринчи учурда силер көргөндөй чөкмө пайда болду ал кальцийдин карбонаты жана суу бөлүнүп чыгат бир нече убакытка чейин дагы эле көмүр кычкыл газын бул чөкмөнүн үстүнөн өткөрө берсек анда кальцийдин карбонаты ээрип чөкмөнүн өңү түс эрип қайрадан тунук ээритме алында. ал кальцидин гидрокарбонаты екен деген айтып өттік. анда азыркы тажрибада көргөн бул реакциялардын теңдемелерин жардам менен ойлонуп көргүлөчү карбонат анионуна мүнөздүү сапаттык реакция кайсынысы болуп саналат биринчи жооп а экинчи жооп а в үчүнчү жооп б в төртүнчү жооп в азыр силер өзүңөр тажрибадан көргөн мисалдарды эске салып жыйынтык чыгарып көрсөңөр кайсыл учурда co үч эки минус карбонат анионуна мүнөздүү сапаттык реакция жүрдү деп ойлойсуңар мен силерге туура жоопту сунуштайын анда ойлонуп көргүлө биринчи жооп туура жооп болуп саналат эмне үчүн карап көрөлүк ал эми б менен в бул сапаттык реакция болуп саналбайт анткени силер менен азыр эле тажрыйба учурунда баса белгилеп айтып өттүм с о эки газына сапаттык реакция б жана в с анткени бул учурда көмүр кычкыл газы жиберилип жатат ал эми а мисалында болсо көмүр кычкыл газы реакциянын натыйжасында бөлүнүп чыкты бул эки түшүнүктү силер салыштырып карагыла мына б в мисалында реакцияга чейин теңдемеде жазылып турат ал эми а мисалын карагылачы реакциянын натыйжасында көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыкты кейінгі суроого жауап беріп көрөлү төменде иондық реакцияның оң тарауы ғана келтірілген. Берілген жазулардың қайсынысы теңдеменен сол тарабы бола алады силер азыр реакцияның схемасын көріп тұрасыңар. стрелкадан кейін, же жебеден кейінге реакцияның натыйжасында пайда болгон продуктларды деп Аға аға көңіл бурсаңар кальцийдің катионы демек пайда болгон H2O су, жана ц о эки көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыгыптыр мына ушул заттар бөлүнүп чыгыш үчүн реакцияга чейин кандай заттар реакцияга кирди экен анда мен силерге жоопторду сунуштайын азыркы маалыматтарга таянып туруп туура жоопту тапканга аракеттенип көрсөңөр биринчи жооп туз суу көмүр кычкыл газы пайда болуш үчүн бир моль кальцийдин катиону жана эки моль гидрокарбонат реакцияга кирген экинчи жоопту карап көргүлө кальцийдин гидроксиди бир моль көмүр кычкыл газы менен реакцияга киргенде пайда болот же болбосо кальцийдин карбонаты туз кислотасы менен реакцияга же болбосо кислоталар менен реакцияга киргенде пайда болот же болбосо кальцийдин оксиди көмүр кычкыл газы менен реакцияга киргенде азыркы аталган заттар пайда болот кана эми силер ойлонуш үчүн мен силерге багыт берейин өз алдыңарча жыйынтык чыгарганга аракеттенип көрсөңөр силер азыр схеманы карап туруп мындайча ойлонсоңор кальцийдин кациону же болбосо кальцийдин тузу жана көмүр кычкыл газы пайда болуш үчүн албетте кальцийдин карбонаты алынгандыгы көрүнүп турат анткени силер кальцийдин кационун жана көмүр кычкыл газын көргөндөн кийин ойлонушуңар керек демек бул кальцийдин карбонаты ал эми кальцийдин карбонатына кислотаны кошкондо гана туз суу көмүр кычкыл газы алынарын жогорудагы тажрыйбадан дагы көрдүңөр анда силер туура жоопту табыш үчүн ар бир мисалга токтолуп көрөлүчү мисалы биринчи мысалда карасаңар кальцийдин катиону гидрокарбонат аниону турат албетте бул туура эмес жооп кийинкисин карайлы кальцийдин гидроксиди көмүр кычкыл газы бул туура құғы эмес жооп ал эми акыркысында дагы оксидке оксидти кошуп туруп бул да туура эмес жооп демек туура жооп үчүнчүсү кальцийдин карбонатына кислотаны кошкондо кальцийдин тузу суу жана көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыгат азыр силер менен гидрокарбонат жана карбонат иондорун таанып билүүгө арналган сапаттык реакциялар менен көмүр кычкыл газын таанып билүүгө арналган сапаттык реакциялардын ортосунда кандай айырмачылыктар бар экендигин билүү үчүн алдыдагы тажрыйбага дагы жолы жолу байкоо жүргүзүп көрөлү тажрыйба үчүн натрийдин гидрокарбонаты алынган ак түстөгү порошок экендигин билесиңер бул сууда жакшы эрийт азыр туз кислотасын куйганда кандай реакция жүрүп жаткандыгын көрүп турасыңар бул бөлүнүп чыгып жаткан көмүр кычкыл газы эритмедеги карбонат жана гидрокарбонат ионуна сапаттык реакция жүргүзүү үчүн тамағаш аш соудасы алынды формуласы натрий аш 3 ал туз кислотасы менен реакцияга киргенде натрийдин хлориди пайда болуп су жана көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыкты бул учурда силер гидрокарбонат ионуна жүргүзүлгөн сапаттык реакцияны көрдүңөр ошондой эле силер менен жогорудагы тажрыйбада да көрдүк карбонат ионун аныктоо үчүн анда металдардың карбонаттарына туз кислотасын кошкондо туз суу көмүр газы пайда болоорун билдик анда жыйынтык шарсақ болот экен жалпысынан реакциянын натыйжасында туз пайда болот су пайда болот жана көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыгат көмүр кычкыл газы с о эки газынын бөлүнүп чыгышы бул карбонат иондорунун бар экендигин далилдейт азыр силер менен көмір кислотасы жана анын туздары менен таанышып өттүк бул туздардын турмуштагы практикалык мааниси кандай экендигин эске салып алалы силер менен натрий 2CO3 формуласы менен таныштық, ал натридің карбонаты деп аталады. Техникалық аталышы кальцийлүү сода деп аталат аларды айнек самын өндүрүүдө колдонобуз ошондой эле натрий HCO3. Бұл үч гидрокарбонаты экендигин білдік. Бұл тамак аш формуласы алар өрт өчүрүүдө де, кондитер де, арғандай ар кандай максаттарда колдонулат экен ошондой эле калий 2CO3 менен да та таныштық бұл калийдің карбонаты деп аталат деп аталат техникада суюк самынды алууда колдонулат ошондой эл менен дагы бир туз менен таныштық кальцийдин карбонаты же болбосо кальций 3 деп окулат атаганда кальцийдин карбонаты бул ак ah, мрамор ташы же бор же акиташ аларды көпчүлүк учурда курулуш иштеринде колдонушат Анамесе эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы силер менен эмнелерди окуп үйрөндүк силер менен бүгүнкү сабакта көмүр кислотасынын формуласы менен таанышып ал эки түрдөгү анионду пайда кыларын билдик гидрокарбонат жана карбонат иондорун ошондой эле эритмедеги карбонат жана гидрокарбонат анионуна сапаттык реакциялар менен тааныштык мисал катарында тамак аш туз кислотасын куйганда көмүр кычкыл газынын бөлүп чыккандыгынан билсек болот экен же болбосо магнийдин карбонаты кальцийдин карбонатына туз кислотасын қойғанда бөлүнүп чыккан көмүр кычкыл газынын пайда болушунан билсек болот экен Анамесе, сілерге сілерге уақыт уақыт ушуну менен келіп жетті. жетти сабақта сабакта жолугушканга чейин саламатта тұрға.